Аллахтын алдындагы эң жаман айбанат. Аллахтын алдында Аллах ушунчалык жек көргөн, Аллах ушунчалык азаптагысы келген эң жаман айбанат бар. Ал Аллахтын жиберип жаткан сыноолоруна, берип жаткан ырыскысына, неаматтарына көз ачылбай, шүгүрчүлүк кылбай, сокур дүлөйлүк менен жашаган адамзаттан өткөн эң жаман айбан жок дейт Аллах. Эң жаман айбан ал Аллахтын берген ырыскысына шүгүр кыла албаган, кыбласын оңдоп, түздөп намаз окуй албаган, ырыскы берип аткан, күндү чыгарып, кайра батырып, түндү эс ал деп бизге сунуштап аткан, акыл, бам парасат, эс, ден соолук, аба, тамак аш берип аткан Аллах Тааланын бир жана бар экенине акыл жүгүртпөй, дүлөй сокур болуп жашап жаткан адамдан өткөн эң жаман айбан жок деп атат.